Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ушул симментал уй сатылат. Өткөндө чыгарганда кичинекей эле уй деп атпадыңыздарбы? Бул килейген уй. Үш, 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 үш. Чоң уй бул. Мына ар жагында жылкы турат. Ал биимдин бою 1,70. Бул болсо симментал уй. Анан чоң уй бул. Боз. Ушу январь, февралдарга барат. Бул жайлоодо жүргөн да. Анан ошо келгенине бир баягы сиздерди чыгаргандан кийин 15, почти 20 күн болоюн деп калды. Аппетити жакшы. Сүтү эгер курсагы тойсо, бир эле сааганда 9-10 литрге чейин берет. Эгер 10 миллиардтардай кылып жем менен турса, бул бир сааганда 10 литр берет. Экинчи сааганда дагы 10 литр, ошондо 20 литр берет да. Анан мен жаңы эле айтып алыптырмын. Ушундай уй кимге кызык болсо, байланышыңыздар. Баасы 320 деп атам. Ичиндегиси да симментал, жаш уй. Бешинчиси же алтынчысы ушундай да туат буюрса. Аппетити жакшы. Бул монбельярдка караганда булар симменталдар эмеге да жакшы да. Тоого эмеге кете берет, жайытка чыгат, бышык болот да. Анан галштин багып көргөм да, галштиндердин туягы жука болот, алар бат эле эме болуп калат да, арыктап, этин таштап, анан жолго да, жайлоого да жарабайт алар. Монбельярдтар деле ошондой болуш керек. Бул симменталдар бышык болот да. Ушундай, жамаат.